Ассалому алейкум, туугандар. Бир нерсе сурайын дегем да. Быйыл май болобу экен өзү? 33 апрель дейт спикер, кайра 27-апрелден 15-апрелге чейин дейт. Майды өткөрүп, 61-август, апрелден жаңырат дейт кайра бирөө. Мен ошондо майда туулган күнүм болуш керек эле, өтүп кетеби? 45ке чыкпай каламбы ошондо? Мен эмди жылы резко эле 46 болуп кетеби? Непонятно болуп атат го бизде. Алас, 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 ар беледен калас. Аластанып алайлы, биз мектепке барайлы. Кыргызстан оңолсун, коронавирус жоголсун. Жаңаарыктын жаштары Груз 200ге жардам берип атат. МЧС иштеген досубуз дагы. Ассалому алейкум, урматтуу Осмонкулов айылынын өкмөтүнүн тургундары! Мына монтип өзүбүздүн тургундарыбыз келип, ушул жерге алып келип, элди ташышып алат 1,5 миң сомдон. Мына жерге алып келип таштайт. Качып келип, мына жерге, сарайга машинасын бекитип коюп, Итип байкенин атын минип келишип, эметишип атат. Мына могу байкебиз барып, аркасынан барып, кууп жетип, атын менен кармап келди. Итип байкенин баласы бирөө, иниси экен, баласы эмес, иниси бирөө, байкеси экен. Мына машина болсо тетиги сарайдын жанында турат. Азыр акимчиликтен кишилер келип, данныйларын алып, азыр эмеге алып кетишти. Мына, урматтуу туугандар, майтке бирөө ичип келип алып, мына арак кармап турат майтты. Кеткен аба айтат. Мына пост, карантин. Мына. Кетип каласың биякан же чыгарайм интернетке. Мына арак кармалып турат майтты. Я мен Ахмет акеге айтсам, Мына сен ошо ичип алган мас. Майтке келип бизге мышайт берип атат. Болуп туруп кетем. Кеттиң да. Кеттиң. Чүкүрдүк жегенден монтип жарым пачка тузду кое алыш керек. Анан моундай чүкүрдүктү алып, монтип тузга малып, дадил эле мал деди го, дадил эле мындай малыш керек. Анан жесе, коронавирус кетет экен. Ушуну монтип туруп жеш керек. Тузга монтип алып, кайра малыш керек былча мындай алып. Анан муну алып келген бойдон монтип туруп, мына Ош шаарынын мэрине, Ош шаарынын соцфондуна, Ош шаарынын Сүйүнбаева 51, 53, 55-домдордун жашоочуларынан. Урматтуу Ош мэри, биз ушул Сүйүнбаева көчөсүндө жашайбыз. Бизге эч кандай гумпомощь келип аткан жок, бизге эч ким келип жардам берип аткан жок. Мен ушул жерде бир жылдан бери квартирант болуп турам. Үч неберем, чалым менен беш адам ушул жерде турабыз. Кайра кайрылаш. Урматтуу мэрия, ушул азыркы айтып кеткен домдордо жашайбыз. Бул жерде карылар бар, оорулар бар, жаш балалуулар бар. Ушуларга бир кайрылууңуздарды суранабыз. Эч бир помощь жок. Бүгүн 16-апрель 2020-жыл. Мен мына Өзгөн шаарынын борбордук базарындагы туалетти тартып жатам. Урматтуу Өзгөн шаарынын мэринен өтүнөт элек: Өзгөн шаарынын борбордук базарында бир дагы талапка ылайык туалет калган жок. Баардыгы Советтер Союзунун маалындагы, 60-70-жылдагы туалеттер. Бул туалеттер өтө эскирди. Ичине кирсең, чыккычакты шашасың. Айласыз гана киресиң да, болбосо кирбейсиң. Өтө кирсең, оозуң атышат, мурдуң атышат, көзүң атышат. Өтө акыбал оор. Ошондуктан биз суранат элек, бизге заманбап, талапка ылайык, кенен, таза туалет куруп берсин. Эсиңиздерде болсо керек, 2013-жылы Кара Суу шаарында туалет кырсыктап, эски туалеттин айынан ушундай 50гө жакын адамдын өмүрүн алган. Ошол нерсени кайталабашыбыз керек. Бул туалеттер дагы ошол туалеттер менен бирге салынган же андан жылы дагы мурунураак болушу мүмкүн. Мына, эл журт, көрүңүздөр. Объездной авторыноктун ылдый жагы. Бул жак аябай мусор свалка болуп кетиптир. Өлгөн малдарды терилери, буттары, баштары уйлардын. Мына ушунун баары экологияга зыяны тиет да. Шаарга жакын эле экен. Авторыноктун ылдый жагы, могу жер мост. Чоң Чүй каналы бул жерчи. Мына суулар агып атат. Бул суудан малдар суу ичет экен. А бул малдын этин биз жеп атпайлыбы? Ушуну карап, көңүл буруп койсоңуздар, тазалап. Мына. Сокулук районуна караштуу жер бул жер. Бул жак объездной. Бул жагы авторынок. Бул жагы пост ГАИ. Мынакей, достор, карантин, зеригип үйдө жатып чыксам, паркта эч ким жок экен. Карагылачы, ушундай дагы болобу, э? Эй, эй, эмне кылып отурасың сен бул жерде? Кимсиң сен? Өчүр телефон. Кимсиң дейм. Менттерге келип атасың. Менттерден качып жүрөсүңбү? Ооба, карантин, эч ким жок. Ушул жака чыгып алып, эч ким көрбөсүн деп. Өтө жестко болуп атат. Эртеңден баштап, кыргыз элим, үйдө отуруңуздар, абайлаңыздар. Ушу эптеп ушул оорудан чыгып алайлы. Сак болуңуздар, өзүңүз көчөгө чыкпаңыздар, көрүп атасыздар. Өтө жестко болуп атат. Мындай. Салам, Нуке, кандай ден соолук, жакшыбы? Иштериң жакшы? Нуке, мага бир неме, братишкам бир неме берип жибериптир, табышмак, ушу WhatsApp менен жазып. Бир жерде бир күлүк ат бар экен да. Ошол күлүк атка ээси 90 000 сом сурап атыптыр. Анан мен ошо күлүк атты сатып алыш үчүн акчам жок, эки досумдан 45 миңден карызга акча сурап, 90 миңди көтөрүп алып, баягы күлүк аттын ээсине барам. Аны менен соодалашып, күлүк атты 85 миңге алам. Жанымда 5000 калат да. Атты жетелеп алып, 5000ди чөнтөгүмө салып алып, үйүмө келатсам, дагы бир үчүнчү досум жолдон чыгып: «Ой, Маке, бул атты канчага алдың?» «85ке алдым». «Значит, сенин чөнтөгүңдө 5000 калды да баягы 90 миңден. Тиги экөөнүн албады элең. Ошонун 3000ин мага берип тур карызга, кийин берем», дейт. «Хорошо», да, 3000 дагы берем. Жанымда 2000 калабы? 2000 үйгө келип, атты байлап коюп, баягы эки доска барып, ай, мына 45тен албады элем, мына бир аз болсо да бересем, кемей берсин деп, экөөнө 1000ден берип коем, 44төн берем кийин силерге деп. «Хорошо, берем». Эми 44кө 44тү койсоң, 88 000 болуп атабы бересем. Тиги жолдон алган 3000 бермедимби бир досума? А 3000ди 88ге койсом, 91 000 болуп кетти да. Ошондо 1000 сом ашып кетти баягы 90 миңден. Ошондо 1000 сом каяктан пайда болду? Ошону чечкенге жардам берчи эртерээк. 20 жыл аябай оор жылдардан болуп жатат. Коронавирус илдетин биз телевизор жана интернеттен гана көрөт элек. Бул илдет Кыргызстанга дагы келип жетти. Бул илдет көптөгөн адамдардын өмүрүн алып кетти. Биз бул илдеттен тезирээк кутулуп кетсек деп каалайм. Сооронбай Жээнбеков бизди билим алсын, окууну унутпасын деп онлайн сабагын киргизди. Мен президент Сооронбай Жээнбековго бизди унутпай, бизге онлайн сабагын киргизгени үчүн терең ыраазычылык билдирем. Мен №10 Калил Осмонов атындагы негизги мектебинин төртүнчү класстын окуучусу Абдукахарова Айжамалмын. Менин класс жетекчим Жуманазарова Зымрат эжекеме жана жалпы мугалимдерге бизди тарбиялап, бизге илим билим үйрөткөнү үчүн терең ыраазычылык билдирейин. Эжекеме узун өмүр, чың ден соолук, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Ошондой эле кыргыз элиме тынчтык, достук, ынтымак, токчулук каалайм. Бул илдет кыргыз элиме зыянын тийгизбей өтүп кетишине тилектешмин. Келгиле, балдар, биз карантинде бекер отурбай, тамга үйрөнөлү. А, Б, В, Г, К, У, Т, Т. Азамат. Э, О, Ө. Кайсы? Азамат.